Ассаламу алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» Ютуб каналынын катталуучулары, ардактуу көрөрмандар! Амансыздарбы, ден соолуктарыңыздар жакшыбы, аман жүрөсүздөрбү? Бүгүн 2021 жылдын 18 июлу, вторник, Бишкек Рио муна базары. Сиздерге ушул видеодо немец унааларды көрсөтүүнүн биринчи бөлүгүн баштайбыз. Немец унаалар, баарыңыздар жакшы билесиздер, сектор 5те жайгашкан. Баарын азыр биз чогуу тартабыз. Видеону агына чейин көрүп туруңуздар. Срочно арзан баада обмен, ошондой эле жакшы абалда Мерседестер дагы, БМВлар чыгат, аларды биз баарын тартабыз. Видеону агына чейин көрүп туруңуздар. Бул жерде көрүп турасыздар, жакшы абалда 124 серебристый түстө. Мерседестин өзүнүн титановскалары экен. Звук да жатыр, звук. О, салонду биринчи көрөлү. Салондун отуруштары кожа экен, коробкасы албетте автомат, 3.2, жылы 93 экен. Канчага бересиң? Негизги баасы 5,5 атат экенсиз. Соңго чалдырып көрдүңүзбү болушуну? 5.2ге көрөм. 5.2ге. Соңго чалдырып көрбөдүңүзбү? Жок. 5.2 болушу дейт. Алган киши эмне кылыш керек? Алган киши лобовойдун да трещинасы калды. Алдыңкы терезесинде, э? Ошо трещинаны кааласа алмаштырып койсо болот, болбосо айдай берсе болот, э? Ушунда люк дагы бар экен, люкту дагы бир көрүп коелу, э? Кандай эмес? Кондиционер иштейт. Аха, кондиционер иштейт. Бул жакта артта самфер бар окшойт, э? Жок. Өзүнүн колонкасы ушундан чыгып атабы? Магнитофон 300 долларлык магнитофон. Потолок деле ошо жасалган да, потолок ошо. Магнитофон 300 долларлык магнитофон дейт. Баарыңыздар жакшы билесиздер, бул Мерседестин Ешка 93 жылдан баштап атайын ушундай кожаный болуп чыга баштаган. Азыр биз артыңкы отуруштарда көп жаткан учурубуз. Мына поликтери бар, полный комплект, стеклоподъемниктери автоматически жабылат, азыр аяктан жаап коюптур. Эми биз кайсы номерге чалабыз десеңиздер, бул жерде номер бар. 709 менен 39 71 17 деген номерден чаласыздар дагы сүйлөшүп көрөсүздөр. Кондиционер иштейт дейт. Японец экен, 3.2 автомат. 39 кузов BMW 525, 98 жылкы. Объем 2.5 механика, расход жүзүнө 8-10 дейт. Баасы 4900 доллар сурап жатыптыр. Үстүндө люк дагы бар. Салону дөңгөлөктөрү 235 45 17. Жакшы абалда Passat B4 седан, көк түстө, 95 жылкы, 1.8 моно механика, баасы 3500 доллар. Номери 505 35 65 60. Бул Passat'тын салону, стеклоподъемниктери дагы электрический экен. Пробег 307 миң километр жүргөн, коробка механика, салону жакшы. Үстүндө люк дагы бар. Таза Passat'тын боло турган баасы канча болот экен? 3.2, брат. 3.2 болушу. Тазага Passat бирок, а? Дагы бир көк түстө Golf 3 автомат коробка издегендер болсо, 1.8 моно, 220 миң сом дейт. Номери 701 09 91 96. Байке, жылы кайсы? 93. 93 жылкы экен, коробкасы автомат. 210 Mercedes 2001 жылкы, объем 2.7, мотор, коробка ходовой, турбинасы идеальный дейт. Коробкасы автомат, баасы 4600 доллар сурап жатыптыр. Салону кара түстө кожа. Бул действительно таза экен, бирок бүгүн таза унаалар көп чыгыптыр. Бул таза мерстин баасы, вложениясы кандай экенин сурап көрөлүчү. Алган киши эмне кылыш керек? Вложение жок. Только айдаш керек экен да. Боло турганда канча алат? 200 доллар түшүп берет. 200 доллар. Айтылган баасынан 200 доллар түшүп берем дейт. Номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Серебристый түстө Audi S4, 92-жылкы чыккан, объем 2,6, коробкасы механика, баасы 3300 доллар. Бул жерде көк түстө Passat B3 седан, жакшы болду экен. 91-жылкы, 1,8 моно, коробкасы механика, 145 000 сом сурап жатыр. Номери 704 94 09 00 деген номерде. Айыл колхону машинада. Достор, базардан дагы бир 124 2,2 объемдо жакшы абалда базарга чыгыптыр. Биринчи салонун көрөлү. Коробкасы автомат, 2,2. Ваш авто? Да. Силердики? Это просто элдерге баасын көрсөтөбүз. Сүрөт 10 сом, видео 20 сом. Ошондойбу? Достор, бул жерде Audi 80 B4 автоунаасы жакшы абалда базарга чыгыптыр, кара түстө. 223 000 километр жүргөн, жылы 95, 2,6 механика, бензин. Номери жазып алсаңыздар болот. Баасы канча дадыңыз? 220. 220. Баягы айнек, терезелер, көтөргүчтөр эле электрический турбайбы? Баардыгы иштейт. Баары иштейт. Көптөн бери ушундай салондо отуруштары да ушундай спортивный Audи'ни эч көрө элек элем. Канчага бересиз бул ушуну? 200 болсо берем. 200 болсо бересиз. 200. 190 берип кетип бермедим. Шаарда эле? Шаарда эле. Алган киши эмне кылыш керек? Алган киши ходовойун көрсөтүш керек, анан гурда кичине звук бар. Гурда кичине звук бар. Звук бар. Для себя каратып койсо болот, бирок айдай берсе болот, э? Өлтүрбөйт калган эле. Мындай деле айдай берсе өлтүрбөйт. 190га берип бериңизби? 190га берип эдим, 10 000 кошсо берем дейт. Бирок чын эле состояниясы жакшы экен, бирок номерге чалыңыздар дагы сүйлөшүп көрүңүздөр. Жакшы абалда Audi A6, 94-жылкы, объем 2,6 автомат, газ, бензин, баасы 3800 доллар, номери 0500 388 090 деген номерде. Бул дагы коробкасы автомат. Салону жакшы экен. Сыртынан караганда ээсинин өзүнүн айтуусу боюнча бир да жеринде сызылган, урулган жери жок дейт. Номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Nissan Primera P12, 2002-жылкы чыккан, 1,8 бензин, коробка механика, 5 ступка, 260 000 сом. Телефон номери бар, номерге чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Жабык экен, биз салонду сыртынан көрөбүз. Mercedes C-шка, кара түстө, 98-жылкы чыккан, объем 2,4, коробкасы автомат, баасы 4500 доллар сурап жатыр. Отуруштары кара түстө кожа, коробкасы автомат, ээси ушул жерде. Азыр боло турган баасын сурайбыз, канча болот бул? 4. 4 болушу. Mercedes кара түстө 210, 98-жылкы, объем 2,4, титан дисказ дөңгөлөктөрү, баллон 90%, шинасын протектору 90% экен. Баасы 4500 доллар сурап жатыр. Коробкасы автомат. Артынан бир көрүп коелу. Астында люк дагы бар. Канча бересиңер болушуну? 4 3-кө. Комплектациясы бүт иштейт. Ээсинин өзүнүн айтуусу боюнча, комплектациясы бүт иштейт дейт. Болгондо дагы мына сыртынан караганда эле байкалып атат, мына отуруштары дагы жакшы абалда экен. Движение жок, төрт үч көрөсүз, дагы төрт дөңгөлөгү менен, зимний дискасы менен. А, мындан сырт кара. Титан дискасы менен. Сомго эсептеп көрдүңүзбү? Болушуну канча бересиз? 4 сомго эсептегенде анча болду эле, 400. 361 000 сом. 355. 365. А, 360. Ошондой болду эле. А, эсептеп көрүш керек экен ошондо, э? 4300 эсеп. 4300 долларды азыр көрөлү, э, эсептеп көрөлү. Долларга сиздерге айтып коеюн, сиздер сомго чагылдырып көрүңүздөр. 4300 доллар болуш дейт, эч кандай жасала турган жери жок экен, таза. Mazda Примеси 2002 жылы чыккан, объем 2, 250 000 сом сурап жатыптыр. Номери 703 06 09 00 деген номерде турат. Жакшы абалда Гольф 3 универсал көк түстө, 94-жылкы, объем 2, моно же инжектор экен. Моно деп же инжектор деп жазып коюптур. Баасы 240 000 сом. Кимде ким кызыкса, номерин жазып алсаңыздар болот. Чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Достар, сиздерге сонун жаңылык. Бул жерде көрүп турасыздар, Гольф 2 кызыл түстө, өтө жакшы абалда, өтө жакшы сакталган Гольф 2 автоунаасы базарга чыгыптыр. Толук маалыматты азыр мен сиздерге алып берейин. 91-жылы чыккан, 130 000 километр жүргөн, пробег оригинал дейт. 1.8 бензин. Бул кагазы дагы качып кетти го бизден. Идеальный состояние дейт. Гур полный электропакет, литый диски 13 размерде дейт. 3300 доллар. 3300 доллар дейт. Номери 705 525 999 деген номерде турат. Рулду караңыздар. Вин Дизелдин рулу го. Бирок чын эле караганда таза экен.